Лапак, лопух. Биринчи кезекте качан жасоо керек деген суроо. Буну канчалык деңгээлде жаш болсо, ошончолук жакшы. Ушул уйгактардын жаш мезгили, ушу пайдалуу мезгили май айы деп айтылат экен. Бирок май айы болгондо, жеке менин тажрыйбамда, мондой жаш жалбырактарды алам, чоң болуп кеткен жалбырактарды албайм. Жаш, мондой кичине кичине жаш жалбырактарды аламын. Анан сөзсүз жалбырак таза, оорубаган, курт кумурскасы жок, колдун келишинче ушундайды алыш керек. Анан эми муну биз кандай кылабыз? Буну колдун биринчи кезекте биз майдалайбыз. Майдалагандан мурун сөзсүз бул жуулат. Сөз башынан болсун, мен бир эскертип кетейин: бул түздөн түз сиздерге сөзсүз ичкиле деген тапшырма эмес.